Ассаламу алейкум, урматтуу Береке Нур каналынын катталуучулары жана көрөрмандары. Бүгүн мынакей 30 апрель 2024 жыл. Ушул кечки чыгарылыштын 5-чи бөлүгүнү, 5-чи выпускту тартуунун алдында турабыз. Буга чейин ушул 4 чыгарылыш чыккан. Эгер 4 чыгарылышта көргүңүз келсе, ушул каналга кирип көрсөңүз болот. Андан сырткары ушул видеонун аягында тиркемелер болот. Ошол тиркемени басып, видеолорду көрсөңүздөр болот. Буга чейинки чыгарылыштарда кайсыл темаларда чыгарганбыз? Буга чейин ушул кайсыл койлордо кандай киреши болот? Солук кой баккан жакшыбы же козу кочкор баккан жакшыбы же эки тиш кочкор алып баккан жакшыбы? Ошол темада сүйлөшкөнбүз. Ага чейин дагы жем берүүдөгү тажрыйба алмашуулар болгон. Деги эле ошол буга чейинки чыгарылыштарды жыйынтыктоо иретинде мындай эркин темада алып барайын деп чечтим. 5-чи чыгарылышты. Деги буга чейин сиздерге айтып өткөн видеолорго ар кандай суроолор түшкөн, ошолордун үстүндө бир аз жооп берип, андан сырткары дагы жаңы ушул информациялар менен, жаңы маалыматтар менен сиздер менен бөлүшүүгө даярбыз. Андыктан ушул каналга катталып өтүңүздөр. Ар дайым ушул сиздерге жаңы видеолор чыгып турат сөзсүз түрдө. Өзүбүздүн чарбабыздагы тажрыйбалар менен алмашабыз. Андан сырткары ушул каналдын катталуучулары дагы сиздер менен өзүнүн тажрыйбасы менен, өзүнүн маалыматы менен бөлүшүп турат. Негизи туугандар, бул каналды мен эмне үчүн алып барып атам? Ар бир момун мусулман жаран, момун мусулман пенде өзүнүн билген тажрыйбасы менен, билген нерсеси менен башка бир момун мусулмандар менен алмашуу, бул мен билишим боюнча жакшы чоң сооп. Биз бул дүйнөдө эмне үчүн жашайбыз? Бул дүйнөнүн биздин негизги максат акыреттеги бейиштик жашоого жетишүү, акыркы бейишке болгон сапарды улоо. Ошондуктан сиздер менен болушунча тажрыйбалар менен бөлүшүп, болушунча сиздерге жардамдашуу гана менин максатым. Андыктан эгерде кимдегир кандайдыр бир жарыялары болсо, кандайдыр бир рекламалары керек болсо, ушул каналга кайрылыңыздар. Менин номерим бар, ушул номерге чалыңыздар. Колдон келишинче сиздерге жардамды беребиз. Мынакей буюрса туугандар, биздин койлор дагы мынакей жайлоого кетердин алдында турат. Буюрса мына бир 2-3 күндүн ичинде жайлоого узатабыз. Биз буюрса ушул буга чейин алайкуу жайлоолоруна берчүбүз жайлоого. Эми быйыл ушул чоң алайга берейин деп турам. Себеби алайкуунун жайлоосу жакшы, жайыты кенен, суусу жакшы. Болгону бир проблемасы бар, бул жол. Жол аябай узак, жолу начар, машина табыш кыйын, алып барып алып келиште бир аз түйшүктөр болуп атат. Ошондон улам быйыл чоң алайга берейин дедик. Ушул биринчи темабыз эмне? Биринчи темабыз жайлоого кетерден алдыңкы ушул койлорду даярдоо. Сөзсүз түрдө туугандар, жайлоого кетерден алдын бир ирет койлорго 2 вакцинаны сөзсүз саюу керек. Биринчи вакцина бул биздин жайыттарда кенен тараган кара өпкөгө каршы. Кара өпкөгө каршы ар кандай вакциналарды өздөрү сайып кетишет. Ушул ветеринарлар ивермекти сайышса болот. Андан сыртка да көп дарылар бар. Ошол кара өпкөгө каршы сөзсүз уколдоп вакцина алыш керек. Андан бөлөк дагы курттарына каршы дагы бир вакцинаны сөзсүз сайып жөнөтүш керек. Мынакей мен сиздерге азыр кечээ күнү ошол курттарына каршы бир өтө жакшы дарыны айткандан алыпканмын. Ошону сиздерге көрсөтүп коеюн. Мен кандай укол, кандай дарыны сайдым. Мынакей биз кечээ күнү мерадок деген дарыны сайдык. Бул мерадок деген дары бүт ашказанындагы, ичегилериндеги, андан сырткары ушул мээсине барып аткан мурдундагы баардык курттарга каршы жакшы таасирин берет. Ошол туугандар, негизгиси ушул 2 компонент. Биринчиси ушул кара өпкөгө, экинчиси куртуна каршы. Ошону бересиздер, анан жөнөтө бересиздер буюрса. Анан буттары ооруган же дагы бир башка мындай дарттары бар койлорду сөзсүз түрдө бир ирет карап, эгерде эч кандай коркунуч болбосо жайлоого жөнөтүңүздөр. Эгерде кандайдыр бир коркунуч болсо, анда үйдө алып жакшысына карап, андан кийин жөнөткөнүңүздөр жакшыраак.
негизги кой карагандарды эмне дейт? Кой баксаң, койдун өлүмүнө, койдун жоготуусуна даяр болсоң бак дейт. Бул жандык. Бул дагы Алла Тааланын берген бизге берекеси. Эгерде жайлоодо кандайдыр бир өлүмдөрү болуп жоготуулар болсо, ага сабыр кылыш керек. Албетте сабыр кылгандарды Алла Таала сүйүүчү. Туугандар, ошол жайлоого кетерден алдыңкы теманы сиздер менен сүйлөштүк. Бул эки дартына каршы уколдор. Андан сырткаркы базар темасында бир аз козгоп өткүм келатат. Себеби базарда көптөгөн видеолорду чыгардым. Ошолорго көптөгөн комментарийлер бар, суроолор бар. Негизгиси азыркы тапта көрүп атасыздар, базарда багылган кочкорлор арзан бизде Ошто негизи. Андан сырткары ушул 2 тиш, 4 тиш кочкорлорго болгон баа төмөн. Бунун себеби эмне десеңиздер, буга болгон талаптын аздыгы. Аларга бир гана талап бар, бул союу. Касаптар гана алышат азыр көбүнесе. Касаптар кантип алат? Касаптар болгон этке чагып туруп этке алышат. Ошон үчүн баасы арзан. Ал эми арыктары болсо, арыктары арзан. Мисалы, азыркы тапта 2 тиш кочкорлорду сиздер 12 миңден баштап 20 миңге чейин алсаңыздар болот сын сыпатына карап. Албетте бул баасы кымбат кочкордун албетте өсүп өнүгүүсү кайра сатууда дагы баасы кымбат болушу сөзсүз түрдө. Буга чейин мен бир видео киргизген болчумун. 7200 алынган кочкордун 10 ай багылып сатылганы тууралуу. Анан 7200 биз 2 тиш кочкор алганбыз десе баардыгы өтө көп суроолор түштү. 7200 козу дагы берилбейт деп. 7200 убагы келгенде кочкор 2 тишти дагы калса болот. Албетте эми 7200 алынган кочкор бул чоң, сиздер ойлогондой ошол сатканда көрсөткөндөй чоң кочкор болбойт. Ал жүдөгүп какаган, арыктап кичине ушул козудай болгон абалда сатылат. Анан ошону сиздер жакшы карап өзүнүн дарыларын берип жакшы жемдесеңиздер сөзсүз түрдө ошондой эле биз саткандай 22 миңге сатса болот. Бунун эч кандай эмеси жок, калпы жок. Бунун баардыгына Алла Таала өзү күбө. Анан дагы туугандар, негизи ушул койлорго түшкөн киреше тууралуу бир аз маалымат берейли. Эми биз ушул көрүп турганыңыздардай 20 баш коюбуз бар. Анан ушул койду багып эле толтура киреше таап атабыз дегенден мен сөзсүз түрдө алысмын. Койдун өзүнүн түйшүгү бар, өзүнүн расходу бар. Мисалы, биз ушул 20 баш койго канча жем, канча чөп бердим кышы менен. Ошо менен бөлүшсөм, биз мисалы биринчи 2 тонна жем алганбыз. 1 тонна жүгөр алганбыз, 1 тонна кебек алганбыз. Андан сырткары 150 пресс алынган, беде пресс. Ошонун баардыгы берилди. Болгону азыр ушул сарайда бир 20-25 чактуу түп пресс калды. А жемди азыркы тапта уже калбай жаңы жем алып ушул арпаларды өндүрүп берип аткан учурубуз. Мындайча айтканда биздин тажрыйба боюнча ушул 21 башында 25 койго бир сезондо кыштан чыгуу үчүн 150 түп пресс, андан сырткары 3 тонна жем кетет экен. Ошону берсеңиз анан кыштан чыгат. Мисалы 150 түп прессти деле мындай эсептеп көрсөңүз, биз убагында 300 сомдон алганбыз. Жүзүңүз 30 миң болсо 45 миңге чөп алынган. Андан сырткары 1 тонна жүгөрүнү 20 миңге алынган. Ошондо 55 миң. Андан сырткары кебекти дагы 15 миңге жок, 15 миңдик кебек алганбыз. Ошондо 55, андан сырткары 60, 70 миң расход кылынып атат туугандар. 70 миң расход болуп атат. Андан 70 миң расходубузга бизге быйылкы жылдын эсебинде 9 козу бар. Эми өзүңүздөр примерно эсептеп көрүңүздөр. 9 козуну канчага кайра сатса болот? Бизде мисалы төл быйыл өтө жакшы эмес. Себеби былтыр Алайкага берген жайлоодон 5-6 башы эрте тууп койду. Бул дегени ошол жайлоодо козу кочкорлор аралашып жүрүп, биз билбеген эле мындай эле бир ошол жайлоодо жүргөн кочкор качырып, ал эми биз өзүбүз атайын алып барган кочкордон болгону 3 козу тууду. Ошол үчөөсүнүн сыны жакшы. Үчөөсүнүн бирөөсү эркек козу, экөөсү ургачы. Ошондо менде азыр 4 эркек козу кочкор бар. 4 эркек козу кочкорду мен быйыл буйруса эми
качан акча керек болгондо эле негизи сатылат, болбосо мушунтуп сарайда жүрөт. Азыркы тапта мисалы сатам десеңиз 4 козу кочкорду 12 миңден орто эсепте эсептегенде дагы 48 миң акча болот экен. 48 миң ушул 4 козу кочкордон түшүп атат. Анда сырткары 5 ургачы козу бул сарайда калат. Бул сөзсүз түрдө биздин чарбабызды көбөйтөт. Ошондой туугандар, негизи бул өзү менен өзү болгондо дагы сиз минуска кетпесеңиз дагы сүйүнүшүңүз керек. Себеби мисалы бизде ушул чарбабыз жок болгондо, эгерде биз ушул тапкан акчабызды аяк бияка кийим кечеге, же болбосо ушул үйдүн аяк биягына чаптап, же болбосо дагы бир кандайдыр бир жөн эле чыгаша кылмакпыз. Ал эми биз ушул чарбабыз болгонуна байланыштуу ошол акчабызды ушул чарбага жумшап атабыз. Чарба бизге кошумча киреше кылып берип атат. Киреше кылып берип атат дегенде бул биздин акчабызды көбөйтүп, биздин акчабызды кармап турат. Сөзсүз түрдө бул чарбадагы кой кандай кой болбосун, кичинекей чарба кой болобу, арасан кой болобу, кесар кой болобу, сөзсүз түрдө ал акчаны бир гана кошуп турат, эч качан азайбайт. Биздин негизги максат ошол, бул акча чогултуунун бир жолу. Ал эми биз сыңар эмес, мисалы киреше иретинде бага тургандар болсо, анда 50 кой, 100 кой багып, анан ошону жылда сатып киреше көрсө, анда дагы сөзсүз түрдө ага дагы берекесин берет туугандар. Мынакей ушул көрүп турган кочкоруңуз, кочкорубуз быйылкы козу. Ушул кочкор былтыры ушундай кичинекей козу эле. Мынакей быйыл чоң кочкор болуп калды. Мисалы ушул кочкорду дагы азыркы тапта мен мисалы 30-35 миңге бербейм. Бул дегени бул дагы кошумча азыр киреше алып атат. Буйрса ушул өзүбүздүн быйыл чарбабызга, өзүбүздүн койлорго ушул кочкорду кошкону келсин деп турган убактыбыз. Себеби бунун сыны негизи мага жагат, формасы. Ал эми мол ушул быйылкы төлдөрдүн жарымы, жарымы ичкериде, жарымы бул жагында. Ошол туугандар, анан өтө эле сиздерди үмүттөндүрүп, жанагы биздин Россия жергесинде жүргөн мигранттарга дагы ушул маалымат иретинде айтып койгум келип атат. Ал жакка барып ушунтип чарба кылып, анан чарба менен жан баксак болобу дегендер көп болду, көп байланышкандар. Эми сөзсүз түрдө эч качан мен болбойт деп айтпайм. Сөзсүз ар бир кылган мээнетке Алла Тааланын өзү кошумча берекесин берет. Андыктан эмне тилеген ой максаттарыңыздар болсо, эч кимди укпай алдыга карай умтулуп, алдыга карай жылыңыздар. Мынакей көрүп атасыздар, ушинтип чоң болгон козулар дагы азыр эмип жүрөт. Буну бөлбөдүк, себеби бул сыны жакшы козулар. Буйруса дагы дагы чоңое берсин. Ошондой туугандар, баарыңыздарга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Буйруса ушул чыгарышта сиздерге пайдалуу болду деп белестет, пайдалуу болду деп ойлоймун. Ар дайым ушул үй, ар бир үйдөн береке куту эч качан үзүлбөсүн. Үй бүлөңүздөрдө тынчтык, аманчылык болсун. Дагы дагы кимде кандай тажрыйбалар болсо, кошумча маалыматтар болсо, комментарийлерди жазып бөлүшүп кетиңиздер. Аны канча момун мусулман адам окуса, ошончолук сизге соолу болот. Ассаламу алейкум баарыңыздарга.